Вице-спикер Мирлан Бакиров кызматын тапшырганын жогорку кеңештин бүгүнкү жалпы жыйынында жарсалды. Ал өз каалоосу менен вице-спикерликтен кеткендигин билдирип, 3 жылдык ишмердигинин иш үстүндө өйдө ылдый кетирген кемчиликтери үчүн кечирим сурады. Кечээ Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери Бакыт Төрөбаев Facebook'тагы баракчасына Мирлан Бакиров вице-спикерлик кызматынан өз каалоосу менен кетип жаткандыгы тууралуу жазган. Бакиров Өнүгүү Прогресс парламенттик фракциясынын сунушу менен 2017 жылдын 13 декабрь вице-спикер болуп шайланган. 4 октябрда өткөн парламенттик шайлоодо көп добуш алганы жарыяланган Мекеним Кыргызстан партиясынын тизмесин жетектеп барган. Элдик толкундоодон кийин шайлоо жокко чыккан. Бошогон вице-спикерлик орунга Өнүгүү Прогресс фракциясы депутат болгонуна 3 ай боло элек Уланбек Исмаиловду көрсөтүүдө. Мындан ары эл менен жолугушууларда талапкерлер ат минүүгө тыюу салынат. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы эскертти. Ат минген талапкерлер жарыштан четтетилет деп айтылды. Айрым талапкерлер шайлоочулар менен жолугушууларда белек катары салтанаттуу түрдө ат минип, алар коомчулукта кызуу талкууга чейин жетти. Борбордук шайлоо комиссиясынын жумушчу тобу бул маселе боюнча жыйын курганда, ага катышкан Курсан Асановдун, Садыр Жапаровдун, Аймен Касеновдун жана Адахам Адумаровдун ыйгарым укуктуу өкүлдөрү аттары аталган талапкерлердин жолугушууларда минген аттары белек эмес болгону сүрөт жана видео үчүн эл алдына минип чыгышкандыгын айтып салышты. Социалдык тармактарда кимисинин минген аттары мыкты экенин, 10 январда шайлоо эмес ат чабыш болот сыягы деген тамашаларга чейин талкуулап бүтпөй жатышат. Аттар менен кошо тебетелердин дагы жарышы болуп жаткандай. Белгилей кетсек, 10 январда болчу президенттик шайлоого 18 талапкер ат салышууда. Кыштын чилдесинде каргыш басты. Баткенде көмүр шахта урап, бир кишини басып калды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда кырсык кечээ болгон. Атайын куткаруучу топтон 16 адам тартылып, урандынын алдында калган адамды издөө башталган. Акыркы маалымат боюнча табыла элек шахта кулаган маалда ичинде 5 киши болгону кабарланууда. Алардын 4 чыгып кеткенге үлгүргөн.